Саламатсыздарбы? Биз сиздерге жугуштуу эмес оорулардын негизги коркунуч факторлорун алдын алуу боюнча айтып беребиз. Жугуштуу эмес оорулар бул генетикалык, физиологиялык, экологиялык жана жүрүм-турумдун тобокел факторлорунун таасиринен келип чыккан өнөкөт оорулар. Бул оорулардын негизги түрлөрүнө жүрөк кан тамыр оорулары, кант диабети, рак оорулары, дем алуу органдарынын өнөкөт оорулары кирет. Кыргызстанда жугуштуу эмес оорулар калк арасындагы майыптык, өнөкөт оорулардын жана мезгилсиз өлүмдүн негизги себеби болуп саналат. Биз генетикалык жана физиологиялык факторлорго таасир тийгизе албайбыз. Ал эми экологиялык жана жүрүм-турум факторлоруна таасирибизди тийгизсек болот. Жугуштуу эмес ооруларды алдын алуу үчүн биз таасир тийгизе алган коркунуч факторлору жөнүндө талкуулайбыз. Алар туура эмес тамактануу, физикалык активдүүлүктүн төмөндүгү, алкоголду ашыкча ичүү, тамеки тартуу. Анда эмесе жугуштуу эмес оорулардын негизги коркунуч факторлорунун бири тамекинин терс таасири тууралуу сүйлөшөбүз. Тамеки тартуу бул зыяндуу адат. Адам түтөп жаткан тамекинин түтүнүн жутат жана никотинге көз карандылык пайда болот. Адамдын өзүнүн тамеки тартканы активдүү тамеки тартуу. Ал эми жанындагы адамдын анын түтүнү менен дем алуусу пассивдүү тамеки тартуу деп аталат. Алардын организми активдүү тамеки чеккендери менен бирдей эле зыян тартат. Тамеки тартууда адамдын организмине 7000ден ашык уулуу заттар кирет. Тамеки тарткандан 5-10 секунд өткөндөн кийин ушул уулуу заттардын бардыгы адамдын организмине кирип, тамеки интоксикациясы башталат. Бул тамекини биринчи тартып көргөн адамда даана билинет, баш айлануу, жүрөк айланып кусуу сыяктуу жагымсыз сезимдер. Адам тамеки тартууну уланта берсе, организм уулуу заттар менен дайыма ууланууга көнүп калат. Натыйжада уулуу заттар организмде топтоло берет да, инфаркт, инсульт, рак оорулары, бронх жана өпкө оорулары, кант диабети, гангрена жана башка оорулардын акырындап өрчүшүнө алып келет. Ошентип адам өз ден соолугуна билип туруп зыян келтирет. Эми жогорудагы айтылгандар жыйынтыктап келгенде, тамеки ден соолукка аябагандай чоң зыян алып келип, адамдын бардык органдарын иштөөсүн бузат. Калк арасында кеңири жайылган, чекпей турган тамекинин түрү насвай дагы бар. Насвай тамекидей эле организмге өтө терс таасирин тийгизет. Азыркы учурда жаштар арасында кальян жана электрондук сигареттер кеңири жайыла баштады. Кальян жана электрондук сигареттер организмге кайдимки тамекидей эле зыян берет. Анда эмесе келгиздер тамекинин тутумундагы уулуу заттардын организмге тийгизген таасирин талдап көрөлү. Никотин уусу кан тамырлардын ичкерүүсүнө, убакыт өткөндөн кийин алардын иштен чыгуусуна алып келет да, төмөкү ооруларга дуушар кылат. Инсульт мээнин кан тамырларын, инфаркт жүрөктүн кан тамырларын начарлатат. Гипертониялык оору организмдин кан тамырларын бузат. Колдун, буттун гангренасы, кол, буттун кан тамырларынын жабырлануусу. Никотин уусу уйку безинин функциясын бузат жана кандагы глюкозанын жогорулашына алып келет да, кант диабети оорусуна дуушар кылат. Канцерогендер адамдын организминде рак клеткаларынын пайда болуусуна алып келет да, өпкөнүн жана ооз көңдөйүнүн рак ооруларына дуушар кылат. Сиздер билесиздерби? Статистика боюнча өпкө рагы менен ооруган 10 адамдын 9-у активдүү же пассивдүү тамеки тарткандар. Тамеки тартканда тиштин эмали бузулуп, тиш ооруларына алып келет. Эркектер жана аялдардын тукумсуздугуна, импотенцияга, өспүрүмдөрдүн эс тутумуна таасир этип, көңүл буруусун начарлатат, мектепте жетишүүсүн төмөндөтөт. Мутацияларга, тукум куучу ооруларга, тубаса кемтиктерге алып келет. Кош бойлуу аялдар тамекинин түтүнүнөн дем алышса, уулуу заттар кандын гемоглобини менен байланышып, түйүлдүктүн органдары жана ткандары кычкылтек жетишсиздигине дуушар болот. Бул
ымыркайда ар кандай кемпиктердин жана дене салмагынын 200-400 грамм аз болушуна алып келет. Жогоруда тамеки тартуунун кесепети чоң экенин көрдүңүздөр. Тамеки же насвайдагы никотин жана башка уулуу заттар тарткан адамдын гана эмес, айланасындагылардын жана балдардын ден соолугуна да зыяндуу таасирин тийгизет. Тамеки ден соолукка гана залакасын тийгизбестен үй бүлөлүк бюджетке да зыян алып келет. Сиздер 2 эсе чыгым болосуздар. Алгач тамеки заттарын сатып алууга, андан кийин тамеки колдонуунун кесепеттерин дарылоого акча коротосуздар. Тамекинин соккусу 2 эсе көп. Туура тандоо жасаңыздар.